президент садыр жапаров бүгүн жамааттык коопсуздук келишими уюмунун башкы катчысы станислав засты кабыл алды тараптар уюм алкагында өз ара аракеттенүүнүн регионалдык коопсуздукту жана туруктуулукту камсыздоонун актуалдуу маселелерин ошондой эле душанбе шаарында өтө турган жкк саммитин талкуулашты президент кыргызстан жкк алкагында ага мүчө мамлекеттер менен кызматташтыкка чөлкөмдөгү коопсуздуктун гаранты катары өзгөчө маани берерин белгиледи анын айтымында уюм жоопкерчилигинин аймагын дагы коркунуч деңгээлинин өсүшү тыгыз өз ара аракеттенүүнү талап кылат тобокелдиктерди нейтралдаштырууга жана зарыл болгон учурда ыкчам реакция кылуу даярдыгынын жогорку деңгээлин кармап туруу зарыл өз кезегинде станислав зайц садыр жапаров менен жолугушууну канаттануу менен белгилеп анын борбордук азия регионундагы кырдаалга байланыштуу зарылдыгын билдирди мындан сырткары башкы катчы учурдан пайдаланып президентти кыргызстандын көз карандысыздыгынын отуз жылдыгы менен куттуктап ийгилик өлкө элине гүлдөп өнүгүүнү каалады